Бул дүйнө баягы Мукагали Макатаев деген бар. Казактын залкары. Керемет, керемет акыны болгон. Фариза Оңгарсынова деген акын кызы болгон. 4-5 жыл болду, каза болуп калды. Ошондо Мукагали Макатаев жазып атат да: «Фариза, Фаризажан, Фариза кыз, өмүрдө акындардын баары жалгыз. Күн өтүп, айлар өтүп, акыры бир күн шаң баскан архивтерден табыларбыз». Менин дагы ырларым архивтерден табылар. Кыргыздын залкарлары айтты эле: «Душман деп мени саткандар калар, дубалга кадап аткандар калар, оюлган көрдүн түбүндө бир күн элиме жетпей ойлорум калар», — деп. Абайдын ойлору жетпеди, Калыгулдун ойлору жетпеди, Молдокылыч Молдонияздын ойлору жетпеди. Кечээки эле чыркырап жүргөн арабыздагы сиз айткан Элмирбектин ойлору жетпеди. Анан ушу Адахан Мадумаровдуку жетеби? Анан ушу Адахан Мадумаровдуку жетеби? Мамлекеттин атынан сүйлөй ала турган азамат, бир тулпарды койгулачы садаган, бир кагазды жазбай окуй ала турган бир азаматты койгулачы, айланайындар. Жалаң эле ушу мурдун тарта албаган жигиттерди алып барып алып туруп эле, жанакы качырды тулпар деп алып барып алып, маскарабыз чыгып аткан ошодон да, күйүп аткандан айтып атасың. Кыргыз жерим, күйгөндөн садаган. Сенден карыш жылбайын, кыргыз элим, сенден такыр чыкпайын. Кандай жашап, кандай өмүр сүрсөм да, кандай иштер, эмне жумуш кылбайын, жакпасам төбөлдөргө өкүнбөймүн, укпаса угузам деп өкүрбөймүн. Бир аз да адамдыгым түшүнчү деп, дүйнөсү жардылардан өтүнбөймүн. Жараткан, мейли, бербе байлыгыңды, көтөрөм бу жалганда жардылыкты. Суранам бир өзүңдөн, көз жумулуп кеткиче таза сакта ыйманымды.